Нурсултан Аширалиев 15 жашта Талас облусунун Кара Буура районунун Аманбаев айылында туулган. Азыр Бишкек шаарындагы Шубин атындагы атайын балдар музыкалык мектебинде комуз кылгаяктан билим алат. Устаты Марина Айдаралиева Шубин мектебинде 7 жылдан бери билим алып келет. Көптөгөн конкурстарда активдүү катышат. Атап айтсак, Казакстанда 2018 жылы өткөн Бакыттуу элдин урпагы аттуу эл аралык конкурста гран-прине жеңип алган экен. Музыка жолу эл аралык сынактан биринчи орунду багындырган. Айта берсек, аябагындай көп сынактарга катышып, ал жерде ийгиликтерди жараткан экен. Бүгүн дагы биздин сынакка катышканы келди. Саламатсыңбы, Нурсултан? Саламатсыңбы. Студияга кош келиптирсиң. Бүгүн бизге Нурсултан Ыбырай Тумановдун Кеңеш жана Нурак Абдрахмановдун Мезгил жаңырыгы аттуу күүлөрүн аткарып берет. Алгач кайсы күнү аткарабыз? Азыр Ыбырай Утуманов атабыздын Кеңеш деген күүсүн. Жол болсун. Нурсултан, өркүнүңүзсүн. Бааңыздарды берсеңиздер, Насиба эже, кезек сизге берели. Бул Ыбырай атабыздын Кеңеш деген күүсү, бул жанр боюнча чоң залкар күүлөргө кирет. Чоң күү, Нурсултан бул күүнү таза чертти, жакшы чертти, бирок үстүнөн дагы көп иштеш керек. Тазалап, дагы көп эмгектенишиң керек экен. Жакшы. Бул күүсү
9 деп турайынчы. Закир беке. Тура таза ойнодуң, сонун ойнодуң, жакшы. Эң башкысы музыкалык жактан өзү бул кылгыякта дагы окуйт турбайбы? Кылгыякта дагы музыкальность абдан бир өзүн тартып турат да. Башка аспаптарды ойногондо таза ойногонго түрткү болот. Бул жагы абдан жакшы, таза ойнодуң. Анан кийин баягы нота менен гана жаттаганы көрүнүп турат. Нотанык экени. Нота менен жатталган, бирок азыр деген эмне заманбап технологиялар көп. Ыбырай атабыздын өзүнүн четкен аткарышында дагы записин бир угуп коюшуң керек. Кайсыл жеринде кандай акценттерди кандай жасайт, кайсыл жерин терип, кайсыл жерин кагат, шилтейт, ошол жерлерин толуктап коюшуң керек. Мен дагы 9 деген балл койдум. Бул жаман балл эмес, эң жакшы баллардын бири. Болгону 10 деген бааны кынтыксыз идеалдуу ойнолгондорго гана коебуз. Шарт боюнча анан 9 бул эң жакшы баалардын бири. Азамат, ийгилик. Ырасылык билдирем. Азыр Нурсултандын аткаруусунда экинчи күүгө кезек берсек, ал Мезгил жаңырыгы, автору Нурак Абдрахманов.
жатасыз. Мыкты аткарды көрүнөт. Сиздердин берген баңыздардан билели, мыкты аткардыбы, кандай аткарды? Жакшы аткарды. Эми башында вступлениясын абдан сонун баштады. Баштаганда эле бул күүсүн оңго ойнотко деп калдым эле. Анан кийин главный теманы баштаганда башкы темасын ылдамыраак алып алды. Ошону жайыраак вступлениянын кандай баштасаң ошол темпте ойногонуңда катасы жок, чалынып чулунбай, кээ бир ноталарын жеп кетпей кындыксыз ойномокко деген оюм бар да. Ошол жерин баталып алганын себебинен кээ бир ноталарың чыкпай калып атты, ойноно аласың да. Анан экинчи жолкусунда дагы вступлениясын сонун ойноп туруп кайра темага келгенде баталып алды. Ошол себебинен дагы мүчүлүштүктөр пайда болду дагы. Бул күнгө дагы 9 деген баа койдум. Бирок оңго ойноп койчу мүмкүнчүлүгүм бар болчу. Рахмат, ийгилик. Шашпа, мындан кийин шашпай ойно. Насиба жеем. Мен да Закирдин айтканына кошулам. Негизи аябай жаш да, Адзедаганан шашып атат да, шашып атат анан дагы деле ошол күүлөрдүн үстүнөн иштеш керек. Дагы да талпай эмгектене бере. Ийгилик жакшы. Негизи аябай таза ойноп атасың, бирок өтө шашып жанагы чыкпаган жерлери болуп атат да. Ошол жерлерди көбүрөөк иштеп койсуң. Мен да 9 деген упай бердим.